Саламатсыздарбы, урматтуу 7-чи каналдын жалпы көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Мистер Барбекю тестатын борборунун ачылышына келдик. Ачылышына карата атайын ушундай сонун тулпар ойнотуп жатыптыр. Алдыда муну ким утат экенин сиздер менен чогу көрөбүз. Продукциялар негизи табигый нукура именно эттен жасалат. Биздин эттер каракоолдон келет. Биздин өзгөчөлүгүбүз негизи биз именно техасский брискет аркылуу бургерлерди кылабыз. Техасский брискет бул именно биз смокерде ыштап 14 сааттын негизинде бышылат. Ошонун негизинде биз чистый эт менен бургер кылабыз. Биздики фарш эмес, биздики настоящий эт, туралган эт кетет. И жана 14 саатта прям жакшы бышырылат смокерге, 14 саатта ышталып, фруктовый отундардын негизинде. Биздин партнерубуз менен основатель бизде Адилет Кеденов аркылуу кошол аркылуу биз негизи 13 апрель күнү ачылганбыз. Уже бир ай болду. Бүгүн 11 май. Каждый кардарлар биздин гостилер 500 сомдон өйдө чек кылып лабораторияга салышса катышууга мүмкүнчүлүктөрү болушат. Бул жакка келип, биздин кассага келип, соода кылышат. 500 сомдон өйдө ошого номерин жазышып, лабораторияга салышат. И бүгүн биз ошо Бишкек паркта бир айдын ичинде уже көптөгөн кардарларды салып, и как раз ошо розыгрышты өтүп жаткан кези. Дагы улантылат. Ооба, айта кетчү нерсе, еще биздин жакын карада көптөгөн торговый центрлерде еще ачылабыз. Цумеки, Космопаркта, Азия Молдо. Каждая точкада өзүнүн розыгрыштары болушат. Негизи мен кухняда быйыл биринчи жолу иштеп атам. Иштегенде эле өздөрү бул жерден мен без опыта кирген да, сразу баарын үйрөтүп бизге. Азыр буюрса жакшы, акырындан карьерный рост көтөрүп келебиз. Бул жерде фастфуд деген тез татым деп которулат. Ошо улам жада тамакты улам берген. Жакындарыңызга сунуштайсызбы? Жакында, үйдөгүлөрдү чакырам. Үйдөгүлөр деле келип кеткен негизи. Даамы боюнча мен Кыргызстанда номер биринчи деп баа берем. Бул жагы баары таза. Мен башка да кухняларда иштегем. Ачыгын айтканда башка да мындай тазалыктарды көп сактабайт да. Көп деле көрүп жүрөбүз өзүбүз деле YouTube-тардан. Бул жерде жаңы ачылып баары таза, тыкан, ар нерсенин өзүнүн орду бар. Балдар да таза иштешет. Ошо баары шефтердин көзөмөлүндө баары таза жасалат. Булочка жасалгандан кийин бир күндө уже ат сатылып кетет. Калбайт. Смокер. Смокер ошону ичинде эле турабы? Жок, бышканан кийин алынып, муздатылып, кесилип, вакуумдалат. Вакуумдалгандан кийин бул жакка сувитке салабыз. Сувитке салып, ар бир бургерге граммовкасы менен бөлүп берилет. Ашылчалар эртең менен келет бизге, эртең менен закуп келет баары. Биз аларды тазалап, өздөрүн боксуна салып, холодильникке коебуз. Андан кийин заготовщик алып, өзү кесип, керектүү нерсени каратат. Бир күн сактап атат, эки-үч күндө иштетип кетет. Жок, эртең менен келет, кечке чейин уже түгөнөт. Эртеси күнү кайра жаңы келет. Очень вкусный бургер, прям вкуснее, чем KFC, еще что-либо, что я пробовала. Ну нет, я первый раз сегодня тоже попробовала, вот, и пришла еще раз. Сегодня два раза? Да, уже, да? Да, получается два раза. Отечественный, классный Мистер Барбекю, поддерживаем. Очень вкусно. Вот, приходим не первый раз и будем приходить.
жок. Естественно, нашей өмүрүмдө биринчи жолу негизи эле биринчи жолу утушум, эч нерсе уткан эмесмин буга чейин, честно слово. И бул чек, который там был неме WhatsApp деп жазылган чек, биринчи чек болчу. Они как открылись, бизге аябай жакты общий коллективке. Биз Бишкек партта иштейм өзүм. Анан и ошо бүргө дал өтүлө ти кыздар дагы постоянно предлагать этишчү, жазып кетиңиз, там конкурс болот депчи. И этот чек, именно вот этот чек мой первый был, потому что я помню, как я писала WhatsApp, потому что телефон да симка салган жерим уже эки айдан бери иштебей, я на всякий случай WhatsApp деп жазып койгом да. И вот и сегодня я даже сейчас, честно, да как сон. Сон, но рахмат. Канча жыл алып келдиңиз эле бул жерден бургерге? Көп эле коллектив менен көп алчук и өзүм жалгыз дагы курбуларым алып келип алчум и көп эле само именно эти ичиндеги брискет эттери жакты, честное слово, неме независимости от конкурса это очень хорошо и вкусно. И ошон үчүн дагы уже постоянно барып чек бирбен бир көп эле чек ыргытканбыз.